Саламатсыздарбы, жаңылыктар топтору менен ынтымакта кабарлар маалымат программасы студияда Акбек Орозматов бүгүнкү чыгарылышта. Жалал Абад шаарында ажылыкка баруучуларга чүчүк кулак тартуу болуп өттү. Ажыга баруучулардын саны өтө көп, бир орунга 3 орун 3 киши болуп кетти. Чек арасыз дарыгерлер уюму Карасууда кургак учукту алдын алуу боюнча акысыз окууларды өткөрөт. Балдар келет эмдөөгө, ошо башкалар менен мындай жолукпай турган кылып туруп, аларга жукпай турган кылып туруп, шарт түзүш үчүн булар келишип атат. Ош шаарында жөө жүргүнчүлөргө жолдо жүрүү эрежелерин үйрөткөн рейд өттү. 110 айдоочу күнөөсү менен болгон. Быйыл Жалал Абад шаарында ажылык сапарга барууну ниет кылган 231 жарандатталса, ал эми шаарга 97 гана квота бөлүнгөн. Ажылыкка барчылар көп болгондуктан Жалал Абад шаарындагы Борбордук мечитинде чүчүк кулак тартуу менен ажыга баруучуларды аныктоо иш-чарасы болуп өттү. Теманы аймактык кабарчыбыз Талгат Бакиев улантат. Тойчу аксакал ажылык сапарга барууга былтыркы жылы ниет кылган, бирок каттоодон өтпөй калгандыгына байланыштуу барган эмес. Быйыл болсо Тайгараев аймактык башкармалыгынан 6 квота бөлүнсө, ажылыкка баруучу 6 жаран болгондуктан чүчүк кулак тартылган эмес. Мен аракет кылганым былтыркы жылы дагы аракет кылып, ушул эмеде өтпөй калганбыз. Быйылкы жылы мына Кудайга шүгүр 12-чи майда документ тапшырганбыз. Кечеги азыркы бүгүнкү күнү ушу келип мына компьютердик системада деди. Бирок биздин Тайгараев аймактык башкармалыктан компьютердик система киргенибиз жок. Бизге бөлүнгөн 6 квотадан ошо Тагараев айылык башкармалыктан 6 адам катталганбыз, 6-10 ошо өттүк. Бисмиллахи Аллаху Акбар. Бисмилла. Алкасим Миркамилгим. Өтүңүз бу жакка. Бул жерден абайлаңыз. Жалал Осман Кожан. Ким сиз сезби? Ошо эки киши мына 3-чү, 4-чү номер чыкты. 1 2 3 4 5. Өткөн жылдарга салыштырмалуу ажылыкка баруу маселеси бул жылы чүчүк кулак аркылуу чечилди. Ажылык сапарга каттоо иштери өткөн жылдары коррупциялашты деген жөө менен муфтияттын тегерегинде бир топ чыр чатактар болуп келгени баарыбызга маалым. Эми бул долбоор эч кимдин нааразы болбогондой болуп колдонулуп жатат. Айта кетсек, ажыга бара турган болуп аттангандардын жыйынтыгында мындай укукка 231 адамдын 97 ээ болгону маалымдалды. Ажыга баруучулардын саны өтө көп, бир орунга 3 орун 3 киши болуп кетти. Ошондуктан бул чүчүк кулак өткөрүүгө аргасыз болдук. Эми бул программаны дагы ошо Туркия мамлекети, Малайзия, Индонезия мамлекеттеринде ушундай болуп чүчүк кулак тартибинде ажыларды тандоо болот. Негизи ошолордун дагы тажрыйбасына карап туруп, анын өзүбүздүн салтанатыбызга ылайык кылып ушуну өткөргөн болдук. Эми Кудайым кабыл кылган болсун. Бардыгы баягы акыйкаттык менен өтүп атат. Чүчүк кулак тартуу адилеттүү өтүүсү үчүн атайын комиссиялар келишкен. Алар өткөрүлүп жаткан каттоону көзөмөл кылып турушту. Буга чейин Чүй, Бачкен, Ош облустарында болушкан. Бул ирет Жалал Абадта өтүп жаткан ажылык сапарга баруу үчүн аттангандарды тандоого көз салып турушту. Абдулажан Улукбек. Ушундай ар кандай туура эмес сөздөр, туура сөздөр, коррупцияга аралашып кеткен деген сөздөр абдан көп болгонуна байланыштуу мына быйылкы жылы 3-февралда коргоо кеңеши өтүп, ошо коргоо кеңешинде президент тарабынан да бул маселе талап катуу коюлган. Ушу 2014 жылкы ажылык сапарды мындай ачык айкын ушул коррупциялык элементтерге жол бербей, ушу көпчүлүктүн көзөмөлү менен комиссияларды түзүп, штабты түзүп, ушундай бир жакшы өткөрүү маселеси талабы коюлган. Ошол талап боюнча мына атайын штаб түзүлдү. Кыргызстан боюнча ажылык сапарга барууну ниет кылып катталган жарандар 8000 ашуун болсо, ал эми Кыргызстанга 3600 кишиге квота берилген жана жер жерлерде тандоо иштери уланууда. Алгачкы учак 8 сентябрда учуп кетет, ал эми 23 сентябрда акыркы каттам Мекке шаарына жөнөмөкчү. Айткан сөздү укпай калдык деп түшүнбөстөн калып калбагыла. Ортоңорго мен барбай калып башка граждан кирип кетти деген сөз болбосун. Айрым улуу муундар ортосунда чүчүк кулак тартуу ыкмасы компьютердик негизде болгондугуна нааразы болушкандар Ош облусунда катталды. Бирок муфтият болсо бардык өтүп жаткан чүчүк кулактар тиешелүү адистердин көзөмөлүндө болгондугун айтышууда. Бул ыкма бизге чейин Туркия, Малайзия жана башка өлкөлөрдө колдонулуп келген, ал эми Кыргызстандын тарыхында биринчи ирет сыналып жатат, дейт дин таануучулар. Талгат Бакиев, Темирбек Жакыпов, Ынтымак, Жалал Абад облусу.
Чекарасыз дарыгерлер уюму тарабынан дарыга туруктуу кургак учукка каршы күрөшүү долбоору Карасуу районунда 2012 жылы башталган. 2 жыл аралыгында уюм тарабынан кургак учук менен күрөшүү, кантип дарылануу керектигин дарыгерлерге жана бейтаптарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп келүүдө. Ошол эле учурда фельдшердик акушердик пункттардын абалын жакшыртууга өз жардамдарын көрсөткөн. Теманын улансы кийинки материалда. Карасуу районунда 77 фельдшердик акушердик пункту жана 27 үй бүлөлүк дарыгерлер борбору болсо, алардын 30 чекарасыз дарыгерлер уюму тандап алган. Анын себеби ошол аймактарда адамдардын саны көп жана кургак учук менен ооругандар катталган. Чекарасыз дарыгерлер уюму 2 жылдын аралыгында бейтап ооруканага барбай эле өз үйүндө дарыланууга мүмкүнчүлүк түзүп, аларга оору тууралуу түшүндүрүү иштерин жүргүзгөн. Бул амбулаторлук моделдин аябай көп оң жактары бар. Биринчисинен бул адам өзүн үй бүлөсүнөн ажырабайт. То есть экинчисинен бул эң жакынкы болгон медициналык мекемеден дармекти алып ичсе болот. И ошондой эле үй бүлөнүн психологиялык жардам болгон үчүн ал дарылоону таштабайт. То есть аягына чейин жеткизет дарылоонучу. Кургак учук микробактерияларын чакыруучу инфекциялык оору. Ооруган адам жерге түкүрүп салгандан кийин дагы инфекция өлбөй 10 ай жашайт. Түкүрүк кургап абага көтөрүлүп чыгып, башка адамдарга жугуп калышы мүмкүн. Бул микробактерия сууда 150 күн жашап, сүттө жана майда 10 ай, сырда 9 ай, тоңдурулган этте 1 жылга чейин жашайт. Микробактерия түз тиген ультра нурунан, ачуу тиген күндүн нурунан жана кайнатканда гана өлөт. Бунун эки максаты бар. Биринчиси бул медициналык мекемелерде иштеген кызматкерлер туберкулез жуктуруп албаш үчүн. Экинчиси туберкулездин көпчүлүк түрлөрү бар. Ошо мисалга айтсак, бир туберкулездин формасы менен ооруган адам экинчи формасын жуктуруп албаш керек да. Ошон үчүн бул лампалар бактерияларды өлтүрүп турат. Бул инфекциянын негизги булагы оорулуу адам. Кургак учук адамдан адамга гана жугат. Ал оору менен мал оорубайт. Кургак учук аба аркылуу жөтөлгөндө, чүчкүргөндө, катуу сүйлөгөндө жугуп калышы мүмкүн. Кургак учуктун ачык түрү менен ооруп, дарыланбай жүргөн адам бир жылда 10-15 адамга ооруну жуктурат. Аталган оору адамдын бардык органдарын, өзгөчө өпкөнү 80%, сөөктү жана муундарды 16% жабыркатат. Ооруну жуктуруп алган адам 2 жумадан артык тынбай жөтөлө берсе, көкүрөгү ооруса, демиксе, кан түкүрүп калса, арыктай баштаса, тез чарчаса, түнкүсүн тердей баштаса, тамактануусу начарласа, анда бул кургак учуктун алгачкы белгилери. Дүйнө жүзү боюнча Кыргызстан кургак учук менен ооругандар эң көп катталган өлкө болуп саналат. Ошол себептен чекарасыз дарыгерлер уюму Карасуу районунун бир топ аймактарында дарыгерлерге жана жашоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Ошону менен бирге эле фельдшердик, акушердик пункттарынын абалын жакшыртууга көмөк көрсөтүүдө. Кургак учук менен ооругандар үчүн бөлмөлөрдү ачуу пландалып жатат. Савай айыл өкмөтүнө караштуу Кыдыршы айылында 2680 адам жашайт. Бул аймакта 2 адам аталган оору менен катталган. Бейтап ооруканага жатпастан эле фельдшердик, акушердик пункттарына келип дарылана беришсе болот. Өз үйүндө дарылануу оорулуу үчүн жакшы. Ар дайым жакындары менен бирге болуп, күнүнө маал-маалы менен гана келип, дарыларды ичип турушат. Балдар келет эмдөөгө, ошо башкалар менен мындай жолукпай турган кылып туруп, аларга жукпай турган кылып туруп шарт түзүш үчүн булар келишип атат. Азыр көрдүңүздөр, бул атайын ошо кургак учуктун дарысын ичүү үчүн бөлөк башка бөлмө ачып, алга эшигин да бөлөк кылып, аларды күтө турган жерине да бөлөк коюшуп атат да. Ооруган адам айлап, жылдап дарыларды ичип, дарыгердин гана көзөмөлүндө болушу керек. Айыгып бүттүм деген адам дагы 2-3 жылдан кийин кайра жабыркап калышы мүмкүн. Ошол эле учурда оорулуу дарыланып баштагандан кийин жанындагыларга жугуу коркунучу жок. Карасуу районунда жүргүзүлгөн долбоордун алкагында аймакта 1500 адам текшерилип, 172 адам аксыз дарыланып, 140 ашуун дарыгерлер, медайымдар жана лабораторду кызматкерлер окуудан өтүшкөн. Мындан сырткары 600 ашуун адам кургак учук жана дарыга туруктуу кургак учук жөнүндө билим алуу сабактарына катышты. Альбина Жолоева, Зайыр Абдукеримов, Ынтымак. Бүгүн Ошто шаардык медицина кызматкерлеринин кесиптик майрамы белгиленди. Иш чара шаардык мэрия тарабынан өткөрүлүп, ага калаадагы үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан шаардык оорукана, төрөтүү жана сестин кызматкерлери катышты. Анда саламаттыкты сактоо турмагында үзүрлүү эмгектенип, медицинанын өнүгүүсүнө салым кошкон кызматкерлер, грамоталар жана акча сыйлыктарды. Июл айынын алгачкы жумасы медиктер күнү катары белгиленип, жыл сайын салкаттары майрамдык салтанат менен өткөрүлөт.
Eскерте кетсек, Ош шаарында 3500'ден ашуун медицина кызматкерлери жана саламаттыкты сактоо тармагындагы 24 мекеме уюм бар. Бул сиздердин кесиптик майрамыңыздар. Ушул майрамыңыздар менен Ош шаарынын мэриясынын атынан жеке өзүмдүн атымдан ушул кесиптик майрамыңыздар менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Өзүңүздөрдүн чоң салымыңыздарды кошуп жатасыздар. Урматтуу медицина кызматкерлери. Ош шаардык муниципалдык унаа ишканасы шаардагы жөө жүргүнчүлөргө жол эрежесин сактоону үйрөтүү максатында элдерге жана айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Маалым болгондой, жыл башынан бери Ошто жөө жүргүнчүлөр айыбы менен 30'дан ашуун жол эрежесин бузуу катталган. Рейдте коомдук транспорт айдоочуларынын аялдамаларда гана эмес, каалаган жерде токтогон учурлар да аныкталды. Теманын улансы кабарчыбыз материалында. Шаардын көчөлөрүндө жөө жүргүнчүлөр жолдун ар кайсы жеринен өтүп, жол эрежесин бузган учурларын көп кезиктирүүгө болот. Айрымдары жөө жүргүнчүлөр өтүүчү атайын белгилер турса да, ал жерге баруудан зеригишет. Учурда кээ бир шаар тургундары атайын жол чырактарга карабастан жолду кесип өтүп, кооптуу абалды жаратат. Мунун себебин жашоочулар, айдоочулар өздөрү жол эрежесин сактабай, унааларын жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жерге токтотуп алышканын айтышат. Не пешеходтон өтпөдүм? Ну, пешеходтон өтсөк деле, бул жактан өтсөк деле машиналар өткөрбөйт го дейм. Андан көрө мындайча эле өтүп кеткен жакшы, машинаны карап аралап, машиналар өзүлөрү токтоп бербейт. Ну, бизде ошондой го дейм. Кайсы эле пешеходтон өтөм? Кээде туура келип калса мындай деле өтүп кетем. Эмне дегенде машиналар баары деле токтобойт да. Токтогондо токтойт, пешеходко токтогондо токтобойт. Өздөрү правила движения билишпейт. Биринчиден, экинчиден өзүнүн гаишиктер да правила движения билишпейт. Мындан сырткары аялдамалар болбогон жерлерде эле жамааттык транспортторду токтоткон учурлар көп катталат. Айдоочулардын айтымында эгер алар жүргүнчү айткан жерге токтобосо, ар кандай жаман сөздөр менен сөгүнүп түшүп кеткен учурлар да көп болот дейт. Көрүнгөн жерлерде төшөлүп кетет. Токтобойбуз десек эле болбойбу? Вот. Токтобосом сөгөт, сөгүнүшөт. Светофор да эми ачып түшүп кетип калышат да. Сөгүнүшөт да элдер. Эмне кылабыз биз эми? Турун. Остановкага токтош керек өзү. Остановка эмес, о токтобосом сөгүнөт да аке. Токто деп машинанын ичинде эле кыйкырып түштөйт. Остановкада токтойм, бул жерде токтошко мүмкүн эмес. Департаментте бизди ушундай кылат деп айт десе. Департамент кылат десем, мен жерге түшүшүм керек дейт да аке. Расмий маалыматтарга караганда жыл башынан бери жөө жүргүнчүлөрдүн айыбы менен Ош шаарында 30'дан артык жол эрежесин бузган фактылар катталган. Анын себебин жөө жүргүнчүлөр жолдон чыга калып, же атайын өтүүчү жолдордон өтпөгөндүгү. Жол кырсыгы келип чыгуунун себеби биринчиден ушул 142 жол кырсыгынын ичинен айтып кете турган болсок, айдоочунун күнөөсү менен 110 айдоочу күнөөсү менен болгон. Жана ошондой эле бир эле айдоочулардын эле немеси менен эмес, жөө жүргүнчү пешеходторубуз дагы бар. Жөө жүргүнчүлөр туура эмес жерден өтүп туруп, ушундай бүгүнкү күндө 31 жол кырсыгы ушул биздин жөө жүргүнчүлөрдүн катышуусунда келип чыгып жатат да. Учурда Ош шаардык муниципалдык унаа ишканасынын кызматкерлери жол эрежесин бузган жүргүнчүлөр жана айдоочуларга түшүндүрүү иштерин жүргүзүүдө. Мындан сырткары жол тартибин бузган айдоочуларга эскертүүлөр берилди. Көбүнчө жалыптар ошо аялдама жок жерге токтоп, шоферду же болбосо аялдама эмес жерде токтотуп кой деп заставлять этип урушат, сөккөн убактарда болгон. Ошону алдын алыш үчүн ушундай түшүндүрүү иштерди жүргүзүп атабыз. Жүргүнчүлөр аялдамага барышса, бир жагынан жүргүнчүлөрдүн өзлөрүнө дагы ыңгайлуу, ичинде отурган адамдар дагы күтпөстөн, экинчиден айдоочуга жакшы болот эле. Остановкадан, аялдамадан кийинки аялдамага чейин ортосунда токтобой. Жүргүнчүлөр тарабынан Ош шаардык муниципалдык унаа ишканасына токтобой өтүп кеткен же жүргүнчүлөр каалаган жерге токтобогон айдоочуга арыз дооматтар түшөт. Мындай учурда айдоочуга эскертүү берилет. Альбина Жолоева, Шерзат Юсупов, Нурсултан Абдыкеримов, Ынтымак.
Баткендеги айланма жолду куруу 10-чу июлда уланат. Баткенде Тажикстандын Ворух айылын айланып өтүүчү Көкташ Аксай Тамдык Кишемиш жолунун курулушу 10-чу июлдан тарта уланмай болду. 7-чи майдагы чатак учурунда жабыркаган кыргызстандык жарандарга 7 миллион сомдук компенсацияны тажик тарап жакында төлөп берет. Бишкекте 2 күндүк чек ара сүйлөшүүсүнүн жыйынтыгы ушундай болгонун Азаттыкка вице-премьер-министр Абдрахман Маматалиев билдирди. Анын айтымында Кулунду Максат көпүрөсүнүн куруушу да уланат. Чек арада улам чыккан чыр чатактардын айынан жогоруда объекттерди куруу токтоп калган. Кезектеги чек ара сүйлөшүүсү бүгүн Бишкекте жыйынтыкталды. Ага тажик тараптан вице-премьер-министр Мурадали Алимардан катышты. Азыр болсо кезекте эл аралык жаңылыктар, аны менен таанышып алыңыздар. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда азаттыктын аймактык жаңылыктары. Ооганстандын көз карандысы шайлоо комиссиясынын башчысы 30 провинциянын 2000 шайлоо участкасында добуштар кайра саналып жатканын билдирди. Азаттыктын ооган кызматына берген интервьюда Ахмет Юсуф Нуристани бул шайлоонун ачык айкындуулугу менен калыстыгын калыбына келтирүү максатында жасалып жатканын айтты. Буга чейин президенттикке талапкер Абдулла Абдулла атаандашы Ашраф Ганинин пайдасына шайлоодо бурмалоолорго жол берилген деп айыптаган. Бюллетендерди кайра саноого 4-5 күн кетмекчи. Президенттик шайлоонун экинчи айлампасынын алдын ала жыйынтыгы бүгүн жарыяланмак. Ал эми соңку жыйынтык 22 июлда даяр болот деп күтүлүүдө. Алты апта Ооганстанда аялдардын саясий өнөктөштүк комитети президенттик шайлоого байланышкан маселелер чечилбесе, өлкө олуттуу кризиске туш болот деп эскертүүдө. Комитеттин өкүлдөрү белгилешкендей, президенттикке талапкерлер шайлоонун жыйынтыгын урматтоого тийиш. Шинжаң уйгур автономиялуу аймагында жарым аскерди кошуундар июндун этегинде машыгуу өткөрүштү. Бул тууралуу Кытайдын маалымат каражаттары кабарлашты. CCTV телеканалы машыгуудан кадрларды көргөздү. Аскерлер ар кандай терактар учурунда көрүлчү иш аракеттерге даярдыктарын текшеришти. Бул машыгуу Үрүмчү шаарындагы тополоңдун 5 жылдыгы алдында өткөрүлдү. 2009 жылдын 5 июлунда жергиликтүү уйгур жана хан кытайлары кагылышып, анда 200 киши набыт кеткен. Шинжаңдагы акыркы кандуу кол салуулардан кийин Кытай бийлиги коопсуздук чараларын күчөттү. Бейжиндин айтымында бир жылда кандуу кол салууларда 200 кишинин өмүрү кыйылган. Кабулда жан кечтинин жардыруусунан кеминде 8 киши жан таслим болуп, 18 офицер жараат алды. Ооган полициясынын маалыматына караганда, бомбаны жан кечти аскерлерди ташыган автобустун жанында жардырган. Кол салуудан дагы 5 карапайым жаран жабыркаганы кабарланды. Согушкерлер теракты талиптер уюштурушканын Twitter'де маалымдашты. Мыкты кайтарылган Кабул университетине чукул көчөдөгү жардыруу мусулмандардын ыйык орозу айында Ооганстанда болгон биринчи кандуу калага. Астанада жаңы батирлерден кол жууп калган 30 чакты киши нааразылык акциясына чыгышты. Алар өкмөттөн ЭСАЙ курулуш компаниясына каршы чара көрүүнү талап кылууда. Компания 6 жыл мурун үй тургузуу үчүн менчик инвесторлордон акча алган, бирок курулушка бөлүнгөн жер тилкеге байланыштуу соттук териштирүүдөн улам милдеттенмелерин аткара албай, төлөнгөн акчаны инвесторлорго кайтара албай жатат. Душанбада эт саткан кээ бир соодагерлер орозо айы ичи дүкөндөрүн жаап турууну чечишти. Алардын айтымында бийлик таңуулаган баа рынок баасынан алдаганча төмөн. Башкалаанын базарларында уй этинин базардагы баасы 40 сомони же 8 акш доллары болсо, мэрия соодагерлерди эттин килограммын 36 сомониден ашырбоого милдеттендирген. Кечээ күнү футбол боюнча Кыргызстан чемпионатынын кезектеги турунда Оштун Алай командасы Кантын Абдышатасын кабыл алды. Буга чейин Алай Куршапта Алдыор менен тең чыгып, керектүү болгон упайдан кол жууган болчу. Андыктан Оштуктар бир гана жеңиши керек эле. Оюндун биринчи бөлүмүнүн алгачкы мүнөттөрүндө талайлерди топту көзөмөлдөп, үстөмдүк кылып жатты. Бирок Шерзат Шакиров менен Владимир Веревкиндин айтыктан берген соккуларын эске албаганда, биринчи бөлүмдө Алайда кооптуучулар болгон жок. Экинчи бөлүмдүн башталышында машыктыруучу Борис Стрельцов дароо эки алмаштыруу жасады. Жаңы оюнчулар чабуулга ыктап, коргонуу бир аз аксап калганын байкаган Абдышатанын футболчулары 52 мүнөттө каршы чабуулдан эсепти ачты. Мындан 10 мүнөт өтпөй Абдышата командасынан Эсенкул уулу Чолпонбек эсеп 2-0 жеткирди. Мындан кийин экинчи бөлүмдө талаага чыккан Виталий Тимофеевди күтүүсүз жерден Алай командасынын башкы машыктыруучусу Борис Стрельцов Алмаз Мырзалиевге алмаштырды. Бул чечим жыйынтык берип, оюндун 69 мүнөт де Мырзалиев эсепти кыскартты. Бирок оюндун бүтүшүнө саналуу мүнөттөр калганда, ошол эле Абдышатанын оюнчусу Эсенкул уулу Чолпонбек эсепти 3-1 жеткирди.
тормоз. Ну вот, к сожалению, азырынча биз машыгууларда даярдаган түрдүү тактикалык комбинацияларды талаага чыкканда амалга ашыра албай жатабыз. Бирок заманбап футбол талап кылган машыгууларды күн сайын жүргүзөбүз. Ошондой эле оюнчулардын тез чечим кабылалуусу жок. Ошондуктан биз каршы чабуул же айыптык учурлардан гана пайдаланып жатабыз. Азырынча жакшы ойлонулган позициялык чабуул болбой жатат. Бул бүгүнкү чыгарылышыбыздагы акыркы маалымат болду. Ушул сыяктуу жаңылыктарды Ынтымак Чекит KG сайтынан окуп, Ынтымак радиосундагы транзит программасынан уксаңыздар болот. Ал эми сиздерди алдыда аба ырайы тууралуу маалымат күтөт. Ынтымактан алыстабаңыздар. Кыргызгидрометтин билдирүүсү боюнча эртең 4-июлда Кыргызстандын аймагында жаан жаашы күтүлөт. Баткен областында түнкүсүн 10-15, күндүз 24-29. Ош жана Жалал Абад областарында түнкүсүн 12-17, күндүз 26-31 градус. Нарын областында түнкүсүн 8-13, күндүз 20-25 градус ысык болот. Таласта түнкүсүн 9-14, күндүз 21-26. Ысык Көл областында түнкүсүн 9-14, күндүз 21-26 градус. Абанын температурасы Чүй областында түнкүсүн 11-16, күндүз 23-28 градус. Бишкекте эртең жаан жаашы күтүлөт. Абанын температурасы түнкүсүн 14-16, күндүз 25-27 градус. Ошто дагы эртең кыска мөөнөттүү жаан жаашы күтүлөт. Абанын температурасы түнкүсүн 12-17, күндүз 31 градуска чейин ысык болот.